Ассалому алейкум, Азамат, кандайсың, ден соолугуң жакшыбы? Азамат, мен сага жана сенин «Кайрымдуу бол» фондуңа, ошол фонддо иштеп турган баардык кызматчыларыңа өзүмдүн ыраазычылыгымды билдирип коеюн дегем. Силерге чоң рахмат. Ушуну мен ооруп, кыйналып, жардамга муктаж болуп турганда мени колдоп, сүрөп, жардам берип, жардам колуңду сунуп, мага жардам бергениңе мен абдан ыраазымын. Алла Таалам дагы силерден ыраазы болгон болсун. Мына силердин колдооңордун, Алла Тааламдын колдоосунун негизинде бүгүнкү күнү Индия мамлекетине келип, боорумду алмаштырып, мына ден соолугум чыңдалып турган кези. Азамат, Айтурган, силерге чоң рахмат. Алла Таалам силерге узун өмүр, чың ден соолук, ишиңерде ийгилик берсин, эки дүйнөнүн бактылуулугун насип кылган болсун. Силердин үй бүлөңөрдө, бир туугандарыңарда, бала бакыраңарда эч ким оорубасын, баардыгыңардын үй бүлөңөрдө тынчтык, ынтымак, токчулук, бакубатчылык, бактылуулук жылоо болсун. Ушундай канча адамдарга жардам колун сунуп, жардам берип келсеңер, ошолордун сооптору силерге тийип, ар дайым жакшылыктарда, тойлордо гана жолугушуп жүрөлүк. Мен силерге абдан ыраазымын. Азамат, сага өзгөчө чоң рахмат. Өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун, ар дайым эл кызматында элдин ыраазычылыгын алып жүрө беришиңе тилектешмин. Рахмат сага, чоң рахмат. Дагы бир жолу ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракату.